Интернет жазып атат, бул Чубак ажы ушундай бир эксперт болуп кетти, любой маселени айта берет дейт. Интимдик маселени деле сүйлөп аткан, врач маселени деле сүйлөп аткан, бул дин деле сүйлөбөйбү, башка маселеге тийишпей эле койбойбу, бул дейт, ушундай беймаани болуп кетти, любой нерсе сурай берсең, жооп бере берет. Байкуштар динди түшүнбөйт. Ошолор дин баардык сурооңо жооп берет дегенди билбейт. Менден бирөө доктур сураган жок, муну уколду сура деп айтпайт менден. Ушул уколду доктур берип атат, ошону пайдалансам болобу деп сурайт. Шарият боюнча мен ошол жерине жооп берем, калганына жооп бере албайм. Эгерде зарылчылык болуп калса, ошол уколду пайдалансаң болот, болбосо болбойт, же мындай мындай, же мындай мындай. Интимдик маселеси боюнча канчалык кошулушуп, аны айтпайм мен. Жок, ушул туурабы, ката, ошону айтып бересиң. Ар бир нерседе шариаттын өзүнүн үнү бар, ошону сүйлөп атса, булар ойлойт: жок, молдо деген эмне, чыгып алып тартиптүү болгула, тынч жүргүлө, автобуста чоң адамдарга орун бошотуп бергиле, чачыңарды узун кылып өстүргүлө, бул төрт нерсе менен токтолуп калышын каалайт. Буларга бузулган дин керек. Буларга ошол орустардыкындай кылып, адеп ахлактан башкасынын баары жок болгон дин керек. Ошону дин деп түшүнүшөт булар. Баардык теманы түшүндүрүп айтып берип атсаң, бул аралашып кеткен, саясатты сүйлөйт, экономиканы сүйлөйт, мамлекетти башкарууну сүйлөйт, депутаттардын ишине аралашат, мыйзамга аралашат, активный аябай дейт. Анан жаман көрүшөт. Булар динди жаман көргөндөр. Булар динди Кудай Таала каалагандай эмес, бузулган, өздөрүнө курал жарак боло турган динди каалашат. Адамдарды башкарганга дин керек, адамдарды айдаганга дин керек, бирок адамдарды бактылуу болгонго дин керек эмес. Мына мен айтканым керек деп, ошону каалаган алладинийин, динсиздердин, динди каалабагандардын түшүнүгү. Адаштырат дейт. Каалаганын адилеттүүлүк кылып адаштырат дегенде, башкача айтканда, каалаганы үчүн адашуу ишин жаратат, жардамсыз калтырып, ар түрдүү балээлер менен кордойт. Кудай Таалам адилеттүүлүк кылып, кээ бир пенделерин адаштырып, ар түрдүү балээлер менен кордойт аны. Ал Кудайдын адилеттүүлүгү, хидаятты тандап албагандыгы үчүн. Кимде ким динге каршы болуп, Аллахтын сөзү бардыгынан бийик болуусун каалабаса, ошого каршылыгын көрсөтсө, Кудай Таалам аны кор кылат. Бул акыйда, анан акыйкат, эреже. Сен жардам бере албайсың, бирок каршылыгыңды тийгизбе. Маселе мына ушунда турат. Дайым ушундай илгертеден, атан замандан, тарыхтын баардыгында динге каршы болуп, жол тоскондор таптакыр оңгон эмес, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн кылып аткан ишиң менен, сүйлөп аткан сөзүң менен динге бир каршылык көрсөтүп калба. Динге каршылык көрсөт деген бул эмне? Бул адамдарга жакшылык каалабай коюу деген сөз.